Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин каналдын, Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү. Камбардын жанына, туугандар, кеңешке келдик. Бул чыгарылышты, достор, бир аватар деген камбардан чыккан аватар менен баштайбыз. Андыктан биз менен бирге чогуу туруңуздар. Аттын сиздер менен, достор, биз чогуу сынайлы. Кандай ат экенин ушул видеодон көрөсүздөр, достор. Анда баштадык. Камбардын аты кандай ат экенин көрөлү. Камбар, ассалому алейкум. Кел, кучакташып коелу. Чакчаңдаган аватарды минип чыгып калдың, Камбар. Жакшы, жакшы. Аватар карагер ат экен да, карагер. Арканкы сол туягында агы бар экен. Камбар, өткөндө данчактарды чыгардың эле, а? Өткөндө. Бирөөсүн тартып чыгардым, экинчисин кийинки чыгарса чыгарабыз деп аттык эле, алар эмне болду? Бул белки чыккан данчак чыкканда эле сатылды эле, ака. Тажикстангачы. Анан сатып, кыскасы, анан өзү акалар хам талашты. Тажикстан менен Кыргызстан талашты. Талашты, анан кийин ол нарактагы акча, акам акчасын кичине нарак берак кылгандан өзү да калтырып койдук. Өзүбүздүн акабызга, жакын акабызга үйүнө калды. 3300 долларга саттык эле, ошого калды. Тажикстанга 3300 долларга саттың эле. 300 долларга саттык. 3600 деп чыгарганбыз, 3600 доллар беребиз деп анан чалышты. Пулуначы. Ооба. Деп ушу өзүнүн акабызга, наркы аканын ыраазычылыгын алып, биринчи алган. Сата берейинби деп айттыңбы? Айтып, конкретный деп болду укам деп, акчасынан кичине эме болуп, ат өзүдө калды, ака. Жакшы. Эми жакшылыкка минебиз деп, ошол акам алып калды аттычы. Берки ат. Кийинки чыкпай калган атчы? Ону сатып бердим деп айттың да кийин. Палбан ака бар, ошол өзү алды. Өзү алып калды. Айылдын палбаны. Экөө тең. Атым жок, атымды эмне кылайын деди эле, бердик, ака. Бирөөсүнүн аты кайман атың эле? Бирөөсүнүкү Комиссар эле. Комиссар эле. Комиссар өтө жакшы ат эле. Жакшы ат. Гүлүк эле, а? Калды, гүлүк чоң. Ошол бүгүн эми. Бүгүн эмне аватар деген ат чыгат? Аватар деген үч асы ат, ака. Үч асы ат мына, достор. Ават Өзүбүздө жүргөн. Кече базарга алып барды ачык, ака. Базарда соода кылды. Канчага чыкты эле, ошончого мен алдым, ака. Элдер көрүштү анча мынчалар. Эл көрүштү. Потолок чыкты эле, алдым мен. Бул өзүбүздө чабылып жүргөн ат, ака. Билип көрүп жүргөн ат. Билип көрүп жүргөн ат, ака. Бул кыргыз жылкыбы же кандай? Жок. Бул ушу чуйский, англичанбы, точно билбедим, ака. Канында күлүк барбы? Мында күлүк бар, ака. Ай, Алып жаным. көрөбүз го. Күлүктүгүн сынап көрөбүз анда, а? Сынап көрөбүз, ака. Үч асы дедиңби? Ой, вай, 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 вай. Аватар, аватар, аватар. Айдачы дагы аватарды. Мынандай болот. Акыйкаттан экен, достор. Туягынын жеңилдиги. Аттын токтоосу эң сонун экен. Аха. Күлүктүгүнө сөз жокпу? Мына, туугандар, күлүктүгүнө сөз жок деп, Камбар атты чаап дагы көрдү, достор, тастыктап силерге дагы берди. Туягынын жеңилдиги жакшы экен, Камбар. Жеңил, ака, общем. Эми туягы тазабы? Таптаза, ака. Таптазабы? Кана, бир жооштуктарын көрсөтчү. Аватар. Мына, достор, аватарды ат издеген биздин көрүүчүлөр. Туяктын алды. Туякта такалар түш керек, ака. Така эскерип тур, а? Он аркы такалар түштү. Аркасы түштү. Мына кылыш керек. Беш бешке дагы чапса болот да, ака. Беш бешке, а? Себеби аттын оозу жумшак өтө. Оборот күчтүү экен. Оборот күчтүү. Оборот күчтүү экен атта. Анан резко болот. Бирок ат турат, ака, ат кам. Аз камыраак дейсиңби? Ат баягындай жемди дагы кыйрат, желек. Кичине чөп жеп турат. Бою канча, Камбар? Бою 1,60тан бийик, ака. 60тан бийик. Үйүрү барбы, жокпу? Жок, үйүрүн билбедим, ака. Толук билбейсиң аларды, а? Билбейм, ака. Ат тээп читебейт, а, Камбар, а? Ондай өнөрлөрү жок. Ондай өнөрү жок. Минчи гана минип бир поворотторун көргөзүп коюп, анан кийин баасын айтабыз, а? Жаныбар. Аватардай ат алам дегендер, Камбардан азыр баасын айтабыз. Бияка, бул жака. Бурулушу бирдей. Карагер күлүк аватар алдыңыздарда, туугандар, назарыңыздарга чыкты. Эми келесиң, Камбар, бери. Жаны кара, аватардын баасы канча, Камбар? Аватардын баасы 200 000. 200 000. 200. Япыштырып коюпсуң онда. Базарда деле жакшы ат жок ака. Жакшы ат бар, эми кымбат ака. Оо. 200 деп койдуң. 200. Тоголок. Тоголок. Мына, достор, 200 000 сом кеми бар. Аватардын баасы бааланды. Анда эмесе, достор, бул аттын купулуңузга толгон болсо, чөнтөккө туура келген болсо, Камбар өтө жакшы кемитип берет. Аны алгандар билсе керек. Кимге жаккан болсо, алдыда «класс» деген белгини басыңыздар, достор. Чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктайбыз. Соодаңа береке, Камбар. Капталдаган аватар.